hürmetli bizim yaş sporcularımız, ardaklı maçlıklarımızlar. Kırgızstan'dan egemenlik bayramı menen jana Kırgız Avtonomiyalı Oblusunun 100 yıldığın saltanatlı belgülöönün aldında sizler jalpı Kırgız eline jakşınakay belek tartuulap dağı bir jolu süyündürdüñizdör. Degele быйыл Кыргызстандын спортчулар үчүн жемиштүү жыл болду десем жаңылышпаймын. Өзүңүздөр билгендей, жакында эле Парижде өткөн 33-чү жайкы Олимпиада оюндарында биздин спортчулар 6 медаль багындырышып, кыргыз спортунун тарыхый барагын жаңыртышты. Мунун өзү өлкөбүз үчүн чоң сыймык жана чоң жетишкендик десек болот. Акыркы жылдары кыргыз спортчулары өлкө намысын татыктуу коргоо менен көптөгөн ийгиликтерге жетишип, Кыргызстандын кызыл туусун бийик желбиретип келатышат. Мына ошол Олимпиада оюндарында жеңишке жетишкен байке эжелериңер силерге дем күч болду. Айтор Йорданияда өткөн дүйнө чемпионатында эркин күрөш боюнча Курсантбек Искаков, Өмүрбек Асан уулу, Рустамжан Кахаров алтын медалдарды багындырышса, Марлен Абдраимов коло медалынын ээси болду. Ал эми грек-рим күрөшү боюнча Кутман Калбаев күмүш медаль, Бекжан Бейшенбаев коло медаль жеңип алышты. Өлкө намысын талашкан бул эр азаматтар килем үстүндө кара күчүнө шай келген чеберчилигин гана көрсөтүшпөстөн кыргыздын айкөлдүгүн дагы дүйнө жүзүнө даңазаладыңар десек жаңылышпайбыз. Катуу мертинип калган ата андашына кол сунуп килемден көтөрүп чыккан Өмүрбек уулубуз адамгерчиликтин жеткенчеги, жөнөкөйлүк жана кыргыз пейили кандай болорун айкинеледиң. Чынында эле биздин балбандарыбыз ата андашын алып тынмайынча жазбаган көктүк мүнөз менен күрөшөт. Керемет ыкмалар менен атаандашынын далысын жерге жыттатып, көрүп жаткан күйөрмандарынын көөнүнө толот десек болот. Анан мен уттум деп айгай салбай, жеңишин кыргыз элине деп, ата мекенине деп арнашат. Мындай көк жалдык, атаандашын сыйлай билгендик айкөл Манас атабыздын даңгалган асыл сапаттар деп эсептейбиз. Мына ошондуктан силерге урматтуу жаш балбандар, спорт аркылуу өлкөбүздүн дүйнө айдыңында кадыр баркын көтөрүп жатканыңарга өзүмдүн жана жалпы кыргызстандыктын атынан терең ыраазычылыгымды билдиремин. Албетте, кыргыз элинин бир ууч топурагына жараган, Кыргызстандын бир ыптасын чойгон уулдардан болсо экен деп тарбиялаган ата энелериңерге дагы рахмат. Ошондой эле талантын байкап, жөндөмүн баалап, таптап жүрүп олтуруп, чоң мелдештерге салган машыктыруучулар, мына Азат Мирахимов менен Дастан Мухтаровдун дагы эмгектери зор десек болот. Сиздерге дагы терең ыраазычылык билдире кетемин. Урматтуу спортчулар, дагы бир айтып кое турган нерсе, кимдир бирөөлөрдүн сөзүнө кирип, камчысын чаап, ар кандай чөйрөлөргө, криминалдарга, саясий оюндарга жетеленбешиңерди өтүнүп кетемин. Мына ушул жерден жалпы Кыргызстандын жаштарына дагы кайрылып кетким келип турат. Спорт менен машык кыла. Спорт ден соолуктун булагы, спорт дүйнөнүн элчиси деп бекер айтылган эмес. Албетте, билимди дагы биринчи орунга койгула. Ар кандай ою жаман топтордун жетегине жетеленип кетпегиле. Мен силерди андай сыноолорго майышпайт, моюн бербейт деп ишенемин. Кыргыздын тайманбас эр азамат уулдары катары кыйынчылыктардын баарын жеңип, кийинки Олимпиада оюндарында дагы кызыл байрагыбызды бийик желбиретүүгө даярданышыңарды талап кылат элем. Анткени силер кыргыз спортунун келечегисиңер, кыргыз элинин чоң үмүтүсүңөр. Алдыдагы Олимпиада оюндарында кыргыз элинин намысын коргоо менен чемпион болушуңарга тилектешмин. Эмне менен ылдый чүп кетпегиле, өйдө көтөрүлгүлө, бронза алганыңар, күмүш алгыла, күмүш алганыңар, алтын алгыла дегендей, ушуну менен өйдө өткөлөй бергиле. Ийгилик ишиңер. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Машыктыруучулар болсо талыкпай эмгектене бергиле. Рахмат. Көп нерсе машыктыруучулардан зависет. Биз ошону көп байкабайбыз да. Анткени балдар кичине жалкоолук кылса, анда ийгиликке жетпейт. А булар жалкоолук кылбас үчүн силер аркасынан түртүп турушуңар керек да. Мындайча айтканда баягы орусча айтканда заставить этип турушуңар керек. Мажбурлап тренировка кылдырып турушуңар керек. Анткени адам баласы өзүн кыйнагысы келбейт да. А бирөө кыйнап турса, ошондо анан результат берет да, жыйынтыгы болот. Силерден көп нерсе зависет. Кол алганын, күмүш алганын алтын, керек болсо бардыгын алтынга жеткиришиңер. Анда уже мындан да чоң сыйлыктар бар. Жылмайып калыңыздар.